Ассалому алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары, жалпы эле көк бөрү күйөрмандары! Айбектин улагы башталды көк жаңгакта. Экинчи, үчүнчү сооруну сайылып кетти уже. Менимче, Эрмек келе жатат экен, Базарбай палбандын баласы. Бир тай, бир күрүч, өзүнүн күрөң аты окшойт. Бул аттын атын мен карт күрөң деп койгум келди да, картайса да кайтпады, атасы артынан кетти деп этейди. Таштады ошол жерге. Катар эле бир тайгы, бир кап күрүч сайып атат. Сатып алдым. Сатып турасыз да, oğlum. Амал Каракулжадан Амал келиптир. Нарбай ака барпы, данчакты салың. Сурбу я? Сур экен мына. ДМД. Азыр мен келгенде алып чыгып таштап алып келген Эрмек палбан, Базарбай палбандын баласы. Сорун кут болсун, иним, азаматсың. Өзүң күрөң атпы? Ооба, күрөң ат. Карт күрөң деп ат коюп коелу ушуга. Карт күрөң, койсо коелу ака. Коелу, э? Карт күрөң. Карыгандан кайтпады. Жакшы, рахмат. Кандай? Сур коёмбу? Азыр ушуну менен Эрмек палбан. Сур коёң, а? Азаматсың, иним. Бир тай 100 кило күрүч болдубу? Бир тай. Азаматсың, азаматсың, иним. Молодец. Карт күрөң менен таштап алыптыр палбан. Азыр Эрмек таштап келди дагы экинчисин. Салам алейкум. Ооба. Тартып койдум. Турган менен алдыбы? Сен атың менен. Ооба. Аз бир тай 100 кило күрүч алды, турган менен. Бир тай, бир кап күрүч алып, көтөрүп машинага жеткизесиң. Бир тай, бир кап айдан ачык жагына. Көтөрүлдү, күндө келейт. Алейкум ассалам, кандай кылсыңар? Джонни. Джонни. Джонни мырза. Сары кийимде окшойт. Мараттау. Марат окшойт. Кандай? Geldi kolay. Сөгүгөн чыгарбай. Чыгарабыз, чыгарабыз. Кой, кой, уят. Барпылга ашып калганбы эми? Барпылыктар чыгып калыптыр үстүнө. Бакы деген чамасы, Бакажы деген. Жылды. Жок, улак наркан чекет чамасы. Не болду? Улак бу жерде калды бу. Улак жок бу жерде, буяка кетти, улак кетти. Улак чыгып кетти. Ажырабай турат, үрбөй айтканы кармайм дейт. Эй! Так. Байжигиткей. Ой, Байжигиткей. Баягы видео таштап койдуң мага. Daha жылып кетти. Көтөрүлүп, жылып, жипке байлап. Болгон иштин баары болуп атат. Катуу болду. Жарга келип калышты окшойт. Бул жагында жар бар эле да. Кетели, өтүп кетели. Чөл деген ким деген? Саламат. Баштаган жукту. Абдыкалык аке. Деген түү көрдүм. Кетти, ошол жака таштады. Улакты тарта турган болбойт. Улакта ат көп жетпейт азыр. Мына чекеден секин аксакалдарды эметет окшойбуз. Үйдө экен, Карым ака. А. А. Кармыш. Көтөрүлдү, келе атат. Тарта турган улак болбой атат да, жана үстүнө чыгып алып дымып, жипке айлашып үстүндө эле турат. Мына эми азыр чыкты. Катуу чыкты бирок. Катуу келе атат. Машинага жеткизей. Мына Индияга операцияга кетип аткан балага Айбек ака бир пай берди. Кел, сүйлөп калсак. Ассаламу алейкум, урматтуу калайык. Айбек Алладан орун алмаштырганы кетип аткан балага Айбектин атынан 20 000 сом акчалай берилди. Пайдатына кайрылып. Рахмат, бар болгула. Дайым ушундай жакшы күндөргө. Санжар палбан. Санжар тарамазарбы? Азат кандай? Көп берсин Аллахым. Аман Аллах. Тарамазарлык Санжар. Нурбек. Жагы жүктөтөйүнбү? Коспойлогула 2000 сом берет азыр. Жүктөгөнгө 2000 сом, машинага алып келгенге 2000 сом. 2000 сом аласың. Аракет кылып, палван. Кимде болду адам 2000 сом? Баш баягы чөкөргө баягы. Так кетти. Канча? 2000 сом пул аласың, 2000 сом. Арзан. Арзан кетип тур. Машинага жеткиз, 2000 сом пул аласың. Санжар декени. Молодец, Санжар, айдай бер. Таран базар. 2000 сом пул аласың. Тосуп жеткирбей атат. Оштон келген Бека мырза, келип койчу, трибунанын астына келчи. Бека. Машинага жүктөгүлө, машинага. Жок, баан жеткирип бердимби? Машинага жүктөгүлө. Айландырып кел машинага. Алып кел машинага, машинага жеткиз, жеткиз, жеткиз болду. Жеткирип келди. Оны нандырып алып кетип калды го эми, эмне болду? Дагы 2000 сомбу? Дагы 2000 сом. Наркулак жерге түштү, 2000 сом дагы да болсо. 2000 сомдон сорун саябыз эми, болду. Рахмат. Амал, амал. 2000, 2000. Дагы да болсо 2000 сом. Эки. 10 жолу болсо 10 жолу таза бериш керек. Жок болуш керек бир сом менен. Бербеш керек. Келип кетет. Бир эле сомун таза болсо да болду. Кечке чабылды, бирок бир ой таза болду. Тээк менен жибок менен алгандар тартып, полный тээк менен жип болот. Ошондо болуп атат өзү да. Темир ака, келиңчи, таштаган палбан. Тартканга деле болбой атат, үстүндө басып эле эметип атат. Барпулак Темир ака, келиң. Барпулак Темир ака, келиң. Кетти, экинчи лак кетти. Жеткиз, Абдилла палван, машалла. Абдилла палван, машалла, машалла, туугандар. Болду, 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 болду. Бери бас, бери бас, Абдилла, дамың бас болгом. Ай, машалла, туугандар. Келиши бир тай. Келиши бир тай. Ай, машалла. Урматтуу улак күйөрмандары. Бүгүнкү аламан улактын 5-сорунун таштаган палван Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Абдилла палван. Зарлаганыг атаман. Биринчи улагы чыкты. Ооба. Атаман, атаман. Жок, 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 жок. Бия шаардан. Шаардан, Жалал-Абадтан Зарыл акабыздын по кличке Атаман деген аты менен Абдилла палван. Мынакей, туугандар, эки тайга таштады. Машалла. Сорун кылып койсун, кел. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Куш келипсиздер. Ушу мына Айбек ака жакшы улак берип атат уулуна. Эмне тилесе тилегине жетсин. Ушу уулу дагы өзүндөй кыргыз элине жараган, эл тааныган палван жигиттерден болсун да, жок, жаман болсо биздей болсун. Ай, машалла, Зарыл акасынын Атаман деген аты менен мынакей эки тайга сорун таштады. Машалла, сорун. Алып кеттиңиз, ака. Кач, кач. Пойлага ташта, ака, таштаган, Пойлага ташта, ака, пойлага, ташта. Бир тай, бир кап күрүч, дагы болсо. Азамат экенсиң. Бир тай, бир кап күрүч. Арген палван келип койгон. Арген. Арген палван, аман болсун, туугандар. Арген палван, машалла. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын 6-сорунун таштаган палван Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Карамарт айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Арген палван. Ат кимдики, Арген? Жеңиш деген ака. Сапаровкада Жеңиш деген. Сапаровкадан Жеңиш деген акабыздын аты экен. Атамандын атасы. Атамандын атасы дейт мынакей. Атаман. Кел. Арген, сорун кылып болсун, ком. Бир тай, бир кап күрүч соруну, кел. Бир жакшы дуаңы берип кет. Айбек ака, Айбек ака. Кыргыздын намысына жараган жигиттердин бири мынакей Арген палван болду. Келип кал. Не дейсиз, биринчиден? Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Ушу тынч өссүн, Айбек ака. Бетиле улак берип аткан болсоңуз, ака, палвандардын дуалары түз тийсин. Ар дайым гана жакшылыктар болсун, эч качан жамандык болбосун. Кыргыз элибизде ушундай акаларыбыз көп болуп, ушундай тойлорду бере берсин. Туугандар, эркекче чабалыкчы. Болуп атат, бирок эркекче. Эркекче тан беришке чабалы. Омин. Нурбек бар, жолугасың, Азаматсың. Арген палван болду. Туугандар, кыргыздын чыгаан уулу. Ассаламу алейкум. Ака, ушу үйүбүз майлуу болсун. Балаңыздын өмүрүн берсин. Ушу палван образдан болсун. Ушу Мариген тынч аман өтүп кетсин. Омин. Келиң, аба. Келдик, ассаламу алейкум. Сүйлөйүң, аба, болду. Ассаламу алейкум. Мына бүгүнкү мааракеге келген коноктор. Мына Айбек машинага жеттик, машина. Айбек укабыз мына бир ниет кылган экен, ушу баласына бир жакшы жерде паталы бир чоң улак берейин деп. Мына ниетине жетип, мына күн да ачык. Жерде кар сонун. Ушу неме ниет менен берип атсаңыз, Алла ниеттерин берсин. Ушу улактары тынч өтсүн. Ушу баласы өмүрү узун, кыргыз элинин керегине жараган жигиттерден болсун. Ушундай тамашалар өтө берсин, Кыргызстаныбызда тынччылык болсун. Ушу палвандар ынтымак менен жакшынакай алал кылып, жакшынакай кылып соорундарды алып кеткилер. Эли журтубуз тынч болуп, ушундай тойлор боло берсин. Тойлор болсо, кудай кааласа, токчулук, молчулук болсо, ушу элибиз, журтубуз тынч болот. Тынччылык болсун, омин. Кам болбосо, ушу элдер жашына эсен аман ойноп кетишсин кырсыксыз. Амин. Рахмат аба, бар болуң. Рахмат аба, бар болуң. 100гө чыккан Тарел мырза. Ассалому алейкум. Аллахтын жетелеген максатыбыз. Эми сорунга келет керек да. Бека, келип кой, мынакей биздин кел, бир жакшы дубаңды берип кет. Айбек аканын баласы Адилет мырзага. Ассаламу алейкум, туугандар. Айбек ака. Ушу той коюлган ака. Ар дайым үйүбүзгө ушундай жакшылыктарга келели. Уулуңуз ака кыргыз элинин чыган жигиттеринен болсун ака. Сизге окшоп ушундай элге кызмат кылган жигиттерден болсун ака. Ар дайым жакшылык келели. Атамандын баласы деген ушу. Нурлан деген баланы издеп атабыз. Аксыдан жакшы өтсүн оолуң. Айбек, короткийдан берди. Карасаң ака, жер жалдан эсеп эмес, айтып коеюн. Жалдан эсеп эмес, жерге таштаң. Марат. Азаматсың, баракелди. Марат палбан аман болсун, туугандар, Марат палбан. Бүгүнкү аламан улактын 7-чи сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы, Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Марат палбан. Марат ат санагы. Астындагы ат төлөсү Ринат мырзанын по кличке Көкбек деген ат менен Марат палбан мынакей бир тай, бир кап. Дагы да болсо бир тай, бир кап күрөч келиши. Кел, Марат, сүйлөп кой. Мынакей Мараттын бүгүнкү аламан улакта 2-чи салымы. Амин. Ушу кутулуп аткан инсандар кабыл болсун. Атака, сиз дуа кылыңыз. Гол койсоң, Жорке. Бер, сага берди бул. Бер, Жорке. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Рахмат, Марат. Мураты жамаат. Ушул той. Арабacıга бер. Калчат. Эдиш не болду, Эдиш? Ассаламу алейкум. Айбек ака, тоюңуз той болсун. Балдарыңыз ооматтуу төлөттү. Тарыхка салып, кантип каршы болганыңыздардан болсун. Ойлогон максаттарыңызга жете бериңиз. Амин. Кай дегенде кашайынбы? Улак кетти, калганын кеткиле болду. Улак кетти. Улак жерге түштү. Келишип бир тай, бир кап күрүч. Нургазкан он келип эме болуп калган, Иса палбандыкы. 5000 жок дейт. Оң жака айда, оң жака, оң жака, оң жака. Коля кайда? Азаматсың, дагы да болсо Эрмек палбан, машина кайда ука, машинага Эрмек, Эрмек машина кайда? Эрмек машина кайда? Дарлалап берсе ла. Жерге түштүбү? Бир тай, бир кап күрүч. Бир тай, бир кап күрүч. Азаматсың, Эрмек палбан аман болсун, Эрмек палбан. Мынакей бүгүнкү аламан убакта 2-чи салымын салып отурат. Эрмек палбан. Бүгүнкү аламан улактын 8-чи сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы, Сузак районуна караштуу Кызыл Кыя айылынын палбаны, атактуу палбан Базарбай палбандын баласы, белгилүү палбан Эрмек палбан. Бир тай, бир кап күрүч. Кел, Эрмек. Эрмек кел, ат кимдики? Сымбаттан, Самат аканын сулуу. Сымбаттан? Сымгаттан? Самат аканын сулуу. Сымгаттан Самат акабыздын Сургоён деген аты менен Эрмек палбан мынакей. Кел, укам, сорункулук болсун. Ассалому алейкум, палвандар. Айбек, ушу жакшы улдарыңызга той берип аткан экенсиз. Ушу өткөндөн тоюңуз жакшы өтүп берсин, ака. Улдарыңыз элге, жерге кызмат кылгандардан болсун. Палвандар, ушуну ынтымакташып чабайлы, акалар. Аллаху акбар. Бул башкасы го, бияктагысы. Мына Эрмекке окшоп чапкыла, мынакей Эрмекти көрдүңөрбү, таза алып келди. Ким деген аты деди, ака? Ким? Чырып таштагын. Ооба, мына. Келиң, ака, сүйлөп кетиң. Темирбек палван, сюда. Микрофон бере. Берип берели да. Жок, бере. Прямо Ассалому алейкум. Бүгүнкү майрам болсун. Мектесин деген максат. Уулуңдагы дегенде өзүң жигиттер Амин. Мареке жакшы өтсүн. Унан алып бере, микрофон алып бере. Туугандар, палвандар, давай мына эркекче чабабыз. Абдыкалык, сен мына элдин алдында эркекче айт, но Исаныкы кандай болду? Эркекчесин айт. Сен не десең ошол? Туугандар, мына Иса, сен ham көрдүң, туурабы? Улак жерге түштү, түшпөдү. Жерге түшкөн жок. Бирок Нурбек ака. Токтот. Ал улакты мен алып калдым, ака, жанынан кетип аткан улак. Менден Исака алып калды. Башында. Абдыкалык, жерге түшпөгөн улакка не деп сүйлөшкөнбүз, не деп бата кылганбыз? Батадан өтүп кетсең, Абдыкалык, мына эсеп кылып бер, тууган. Бәле болсо түшпөптүр го жерге. Жерге түшпөгөн улакка сорун жок деген. Жипке салып, тээке, жипке салып, тээке салып, адам түшүрүп алып келе беребиз. Кол менен жерге түшпөгөн улакты мына Абдыкалык жооп бере турган болгон. Жерге түшкөн жок деп атат. Эркекче кылайлы биягын. Иса, мен сорун аяган жерим жок. Бардыгын эркекче болсун деп атам. Менчи баятан бери жипке баратат, жерге түшкөнгө берип атат, байдыкын байкушка оройт болуп ал эркекчечи. Берсе, баятан бери бербесеңер биз деле келбейт болчук. Элдин баардыгын мен берип анан честийликти менден баштайсыңарбы? Нурбек алды. Рас бергиңер келсе, бир пайда түшкөн жери жок, ба. Ошо колун жатып ал Айбек. Исака, келиң. Исака, келиң, эсеп, Исака. Иса палван, келиңиз, Иса палван. Иса палван, келиң, Исака. Түртүп келип калдыңар, бирок түшүп кетсең, бир эки он кошо тартып түшүп кетем айтып. Майли, Исаканын эсеби экен. Исака, келиң, Исака. Тагы кетип калды. Исака, келиң, ака. 9-сорунун таштаган палбан Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Иса палбан. Исака, келиң, Исака, келиң, биз дубаңызды берип кетиң. Келиң, ака. Чолок Теректен Санжар деген досунун аты менен Иса палбан. Келиңиз, ака, сорункулук болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу ушул тойго келген коноктор. Эми эмне дейбиз, бул сорундан атабыз шактап кеткен эмес. Мен атам бир тойдун акырынан башына чейин таштап алган киши. Ошол киши деле үйү чыкпады. Просто бул тойдун шаанысы. Мен баятан бери тээк салган, жипке салгандардыкын бербесе мен деле келбейт болчумун. Элдикин бергенде мендикин да бериш керек да. Реальныйликте менден баштайбы. Мен мына той берген Айбек аканын ооматы жүрсүн. Ушунча эл ушу акамды сыйлап келди. Дайым ушу кишиникине тойлорго келели. Тапкан ташыгандары тойлорго буйрусун, бир туугандары менен, дос жарлары менен ынтымак болуп, ушундай тойлордо жүрүштү Алла Таала насип эткен болсун. Алла. Амин. Ассаламу алейкум, эл журт. Айбек ака, той берип атасыз. Тоюңуз той кыласың ака. Не тилесеңиз, тилеги максатыңызга жетсин. Алла Таалам тилегиңизди берсин. Амин. Марат Палбан, Өзгөн районунун белгилүү палбаны Марат Палбан болду. Башка бала. Машинага жүктөн Абдыкалы ака, машинага жүктөн. Абдыкалы ака. Ошого жүктөп эле болду. Келгиле, бийлер, Нурбай ака, кел. Аксакалдар, келгиле, аксакалдар. Эмне болор экен мунуку? Келгиле. Эй, жигиттер. Эркекче чабайлы. Бата кылдык го, дубадан ам өтүп кыйын болуп кеттиңер. Дагы бала болуптур, э. Бербей эле кой. Убакытты токтотобуз азыр. Бербей эле. Ошону каалап атасыңарбы? Алысыраак тургула, алысыраак. Эмне деп конкретно чечип алайлы. Жылгыла эле. Жылы берди. Жылы. Эмне бошоткула, аксакалдар келсин, бата берели. Дальше чапсак чабабыз, чаппасак азыр токтотобуз эмне. Кел чечип алайлы, эркекче. Кел билет, кайра чоң чыгасыңар бизге, билет, кыйратып койгон, жипке салып келип ал. Азыркы сорун жок, эч кимге эсеп эмес. Чылырар чечкиле. Ушу палвандар көрүп турат. Баары жипке байладым да, акам колу менен алып, жалына салып, Абдыкал акага мингиздик. Жалган болсо мындай палвандар айтсын. Мына айтсын ака. Ага чейин Азиздин жалында турганда жипке байладым. Азиздин жалында туруп байлап кеттиңер. Азиздикин эсеп кылбай турамбы мен? Эмне кылып атасыңар эми? Анда Азиздики эсеп, анда сен талаштагы Азиздики эсеп анда. Мен бир тууган укама эсеп кылбай турамбы, Эгер барып талаша турган болсоң, анда бул жерде Азиздики эсеп болот. Азиздин мына аксакал сүйлөсүнчү мына. Урматтуу чабандостор. Уккула, айланайын балдарым, Уккула, мындан 30 жыл, 40 жыл мурда мына ушу Айбек бала чын ниети менен берип атат. Баардыгың менен катын окшоп, жай менен жип байлап жүрөсүңөр. Эгерде туура болсо, ушунун баардыгы жип. Мен өз көзүм менен көрүп, 4-5 аркандап турганын көрдүм. Мына Айбекке мен айтамын. Каалабасын өзүң билгем. Алып келген баланы каалагандай кылып жоктоп гана кой, майлы. Калганына бир сом пулам жок. Жок, бербесин. Эч кимге бербесин. Короче, азыр улакты токтотойлу мындай. Көп улактын кереги жок. Эч кимге жок. Андан көрө Айбек жакшылык кылып башка бирөөлөргө берсин ушул. Жөн чаппасаң. Туугандар. Бу Айбек той кылып силерге берейин деп алыппыз да. Жөн эле чаба бербейсиңерби? Эми туура да. Жерде келип ар бир сүйлөп билет, тамтый бербей. Мына Абдыкалык азыр өзү айтып атат. Ошол жерде жип болду, мага сорумдун кереги жок деп. Мына Абдыкалык өзүң айт. Тынчтык. Мына мен көрбөсөм да Кудай көрүп турат, туурабы? Баардыгыбызга Кудай бар. Мына биз баарыбыз сорун сүйлөгөн менен чыгып бербейли. Мына бирок жигит болгондо жигит болгондо сорун жок деп айтабыз. Мен тынчтык. Мен сага айттым, 5000 сом беремин, ошол жерге аттым, ким бересиң десем бериңер, туурабы? Бок жеп келер жерим ошол. Жок, мен андан мурун эле айтамын, сорун жок деп. Мага сорун керек жок. Сиз 5000 сом бериңер болду. Таша бериңер сорун. Токто, мен улакты ортого алайын. Айбек. Тур. Түшүн, түшүн. Азыр мен улакты ортого алам. Бир улак. Аксакал. Азыр мерге барып көрсөтөбүз. Эгер дагы жипке салып анда кыла турган болсоң, эл токтотолу. Бир марта силерден сураныч. Шпырыр жүгөнүн. Бир улак таштап берейин. Анан кийин болбосо аны токтотолу. Эй, улакты улантайлыбы же баягы кыдай кылайлыбы? Улакты саябыз, улакчылар өзүңөр контроль кылгыла. Эркекче чаап, эркекче алгыла да эми, эркекче алып чыгып бергенди. Өзүңөр контроль кылгыла. Улакчылар бу жерде 5 эле мафия болот да. Көтүн болот. Кызылкыядан Кубанга бир тай. Давай, ылдый айда келе, топок тутайбыз азыр. Бир эки улак көргүлө. Абдыкалык ака, өзүңөр токтоп бергиле. Нургазы. Таштап бер. Алып кетет да. Микрофонду берип койгулачы, микрофонду. Микрофонду берип. Уят болот, тынчтык. Болду. Болду, бир тай силерге. Болду. Болду. Болду, айдагыла алды. Ким? Абдыкалык. Soruncuları başladı. Алып келип бир тай бир кап күрүч аласың, болғанда. Машинага чыгарып. Тынчтагылачы. Балдар, бисмилла деп ат мингенде эркекче алайын да. Бирөө алар оюн кылып берсе, жипке салып кетсең ал харам. Ушу баланы чачына берип аткан бубасың, баласынын өзүнүн тоюн кандай кылып өткөрбөйлүбү? Уят эмеспи? Ар ким өз балаңды тый да. Кандай жакшыга оюн кылып берип атат, өзүңөр харам кылып атасың бул нерсени. Бисмилла деп ат миндикпи, эркекче алайын да буягындагы. Койгулар кылбайлы. Эми уларда чыгып калып кеткендей эптеп мынаны жоктоп койсуң да, анан баарыңар бага бар дей бересиңерби? Иши уялгыла да. Туугандар, тээкке салбай. Микрофонду бер койгулачы. Микрофонду. Ало. Жана Абдыкалык алып келген бала Чынарбек болгон сүйлөп койсун. Эми көпчүлүктө баардыгы идеальный боло бербейт. Көч 8-8 түзөлөт. Капа болбогула эми. Эмне мынча? Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Мына бу жерде жип эме болуп, тээк болуп атат баягыдан беричи. Азыр менин жалымды майнап айтканда теги менен. Ошону ака байлап эме кылышты, ыраазы эле, баардыгы ыраазы болсун ушу жалгачы. Рахмат. Жок, палвандар 2000 сом сорун сайылды. 2000ден саябыз. Чапкыла эмне. Эркексиңер чапкыла. Жипке салып, тээкке салып жеткизчү. Мына беребиз, эркекче беребиз. Эркек экенсиң. 2000ден ана чапкыла. Молодец, эркек экенсиң. 2000 сом машинеге алып келип жүктөгөнүңө, жеткизгениң, жетпегениңе жок сорун. 1000 кылыш керек эле да булар. Тамам, качак. Чаппайсыңар, эмне турасыңар бу жерде, амы? 2000 сом толтпой атасың. 1000ден кылыш керек. Эркек экенсиң. Ошент. Бир тай берди. Келиң сүйлөп коюңуз, аксакал. Ассаламу алейкум, урматтуу калайык. Айбек, Алладан Эле тилек тилесең, Алла тилегиңди кабыл алсын. Мына Индияга орун алмаштырганы кетип аткан балага Айбектин атынан 20 000 сом акчалай берилди. Тайды деле кайра акчалай деп алдык. Рахмат, бар болгула. Дайым ушундай жакшы күндөргө насип кылсын. Жакшылыктарда ойноп келип жүргүлө. Балдарыңын өмүрүңүз кесигин көп берсин Аллахым. Амин, Аллаху акбар. Эмне болду, Эдиш, эмне кылабыз? Турбай ака. Жагы жүктөтөйүнбү? Ага. Алып машинага жеткиз бол. Я оны наркын алып кетип калды го эми, эмне болду эми? 2000 сом, балам. Дагы 2000 сомбу? Дагы 2000 сом. Наркулак жерге түштү, 2000 сом дагы. Мына жерде ким реальный сүйлөгөн ким бар? Алгыларчы. 2000 сом сорун сайылган. Чечип кое аласың мына жерде. 2000 алгандан кийин 2000 алат. Жирине байла, апаң үчүн, атаң үчүн 2000 сомдон алар. 2000 сом. 2000 сом пул аласың. Дагы да болсо 2000 сом. 2000 сом пул аласың. Енді улакты көзөмөлдөгүлөчү кол менен алабы экен, көргүлө ону. Бу азыркы улакты, кеткен улакты кол менен алды, көргүлөчү. Жигит. Улакта жүрөсүңбү? Мен атым мындайчы. Атыңызды менен. Атты менен микрофон менен сүйлөйсүз. Санжар мына. Ойрака жаздырыла, барак, эй, Балташка. Эй, Балташ. Аралашма. Карамазардан келген Санжар палбан. Айбек, эксперттик. Бир ушул кол менен алды бүгүн, бир ушул кол менен алып келди. Жок, келиштеби? Абдыкалык ака, тайбы? Келиши тай деп кой, таза алып келгиле деп кой. Таза алып келгенге тай келиши. Таза көтөрүп башыга жеткизесиң, тай аласың. Аракет жаса. Азамасың Санжар палбан аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 11-сорунун таштаган палбан Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Карамазар айылынын палбаны, белгилүү палбан Санжар палбан. Машалла, ат кимдики? Айбек эксперт дегенде чагылган деген аты менен мына Санжар палбан. Кел, дубаңды бер. Майлы ушу Айбек ака, балдарыңыз ата аткан улак ушунча элдин батасы кабыл болсун. Келген коноктор ыраазы болуп, батаңарды берип кеткиле. Амин. А, молодец. Келгиз ау. Чакырып коюп атасың. Дагыла деч калганды. Ден соолукта болуп, балдарыңдын өмүрүн берсин. Ушинтип элдин кызматында жүрө бер. Санжар, каерден болот ал киши? Айбек, каерден болот? Комсомол эксперт. Комсомолдон Алла деп аракетиңди жаса, палбан. Салбан ата Барпыданбы? Ворошиловден кеше ат Барпыдан. Рахмат, кеше палбан аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 12-сорунун таштаган палбан Жалал-Абад областы Сузак районунун мыкты палбаны, белгилүү палбан Кеша палбан. Ат кимдики ака? Ат Барпыдан Замир досум. Барпыдан Замир агабыздын аты менен сорун таштады. Келиңиз ака, сүйлөп коюң, а? Келиң. Ассаламу алейкум. Жалпы кыргыз элибизде ушундай тойлор, жакшы күндөр көп болсун. Айбек, ушунча элдин башын бириктирип, дасторкон жайып отурасың. Кудайдан эмне тилек кылсаң, Кудай тилегиңди берсин. Амин. Палбан, туугандар. Машалла, мынакей. Эл аман, палбан аман болсун. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 13-сорунун таштаган палбан Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Ачуу айылынын палбаны, Белгилүү палбан, атактуу палбан Эламан палбан. Сыдык ат кимденбиз? Сыдык ажынын аты менен. Lexus. Сыдык ажынын по кличке Lexus деген аты менен мынакей ачылык палбан, биздин Эламан палбан болду. Кел, укам, бир жакшы дубаңы берип кет. Бер, ылдыйдан бер. Ассалому алейкум, Айбек ака. Ушунга ниет кылып той берсеңиз. Тойлоруңуз кабыл болсун, ака. Ушу уулуңуз элдин, журттун уулу болсун, ака. Ушу элге, динге кызмат кылган. Ушу элдин туусун көтөргөн уулдардан болсун. Амин. Аллаху акбар. Жакшы сөз айттың. Ушул даражага жеткизген Эламандын атакесине сөз берели, келиңиз. Андан кийин Руслан даярдансын. Салам алейкум, калайык калк. Мына тамаша жакшы болуп атты эле, жана кичине меме болду. Мына Айбекке рахмат, ушундай сорунду. Мурун биз чапкан маалда келек шерек эле. Мына азыр балдар бу жолу эле муну дүнүйө кылып алды. Ынтымак болушса болот. Ушундай сорун берип аткан ушу балага рахмат. Ушу бала тилек кылды үйүңө. Мына балаңа тилек кылып атасың. Балаңа тилек кылсаң, ушу кыргыз элиндин балдарындай билеги жоон палбан болсун. Балаңа тилек кылсаң, илимдүү болсо, ташииптей болсун. Үкам, сен элдин оозундасың. Кудайдын кулагында бол. Мындан бияка элиң менен, биз туугандарың менен тынч бол. Амин, Аллах. Экинчи улак, даяр тургула. Бери, бери, машинага жет. Экинчи улакты айдагылачы, экинчи улакты. Экинчи улакты айда. Жеткиз, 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 бекем бол, палбан. Бекем бол, палбан, бекем бол. Экинчи улак кетти, экинчи улак кетти, караңыздар. Мынакей, экинчи улак кетти. Экинчи улак кетти. Болду, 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 болду. Баракелде, Бектур палбан аман болсун, туугандар. Турат, Турат. Ha, Турат палбан, ha, Бектур деп болсун. Турат палбан. Турат палбан аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 14 сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Карабат айылынын палбаны, белгилүү палбан Турат палбан. Машалла, ат кимдики? Бакыт палбандын баласы. Өзүнүн аты, Акжал аты менен Турат палбан, Бакыт палбандын баласы экен. Кел, укам. Сорун болсун. Бир тай, эки кап күрүч соруну. Атаңа айтып кой. Ассалому алейкум. Жакшы той болуп атат. Ушундай тойлорду берели. Эркекче кылгандачы. Сорунду айтайынбы? Азыраак ак жерде мындай эркекче болот да. Мондай жердечи. Анча-мынчаны капа кылбай бере бергиле. Чачам деп берип атат бул братанчы. Атаңы бере. Оңуйне жакшылыктар болсун. Эдиш, айтайынбы сорунду? Улак кетти, экинчи улак кетти. КамАЗга жеткиз. Жеткиз КамАЗга. КамАЗга, КамАЗга кошун. Келип калды улак эми. Тийбе, тийбе. Бирөө жеткиз, машинага, кошун ака, кошун ака, машинага. Азизбек палбан десем. Ака. Азизбекке берели. Азизбек палбан, азаматсың. Азаматсың, Азизбек палбан аман болсун. Бүгүнкү аламан улактын 15 сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Азизбек палбан. Машалла, ат кимдики, Азизбек? Азамат аканын аты Оскар деген ат. Ачыданбы? Ачыдан Азамат акабыздын по кличке Оскар деген. Карамарттан Азамат акабыздын по кличке Оскар деген аты менен Азизбек палбан. Бир тай сорду, кел, укам. Ассалому алейкум. Айбек ака. Убактыларында жакшылап өтүп. Ушу балдардын өмүрлөрүнө береке болсун. Эмнетесине теңи жетсин. Алхамдулиллах Раббил аламин. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Амин. Бер машинага, машинага. Болду, болду я. Абдыкалык палбан. Ай машалла. Болду, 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 болду. Жеме түштү. Бериши бир тоо, бир кап күрүч. Челеген, челеген. Аман болсунlar, Абдыкалык. Азаматсыз Абдыкалык палбан аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 16 сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, легендарлуу палбан Абдыкалык палбан. Ат кимдики, ака? Соруну бир төө, бир тай. Ат кимдики? Адил, ат кимдики, айт. Ачыдан Алтынбек акабыздын кара аты менен. Баракелде, сору кут болсун. Бизде жанагы Карим акам айтты эле го, катының болсо болсун унчукпаган балыктай, уулуң болсо болсун Абдыкалыктай деген сөз бар. Келиңиз, Абдыкалык ака, келиңиз. Бир жакшы дуа бериң, болбоду дегенде сиздей болсун эми, келиңиз. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу Айбек ака, эмне максаттарыңызга, максат муратыңызга жетиң. Алла Таала ушу эмне жакшылыктар болсо, баардык жакшылыктар сизге атаган болсун. Дайым ушу үйлөрүңүздө жакшылыктар болсун. Ушу палбандар ham жыгылбасын, тыгылбасын. Узак жакындан келген меймандар жакшы жетип алсын. Амин. Аллаху акбар. Таштап болду, ташта, эй, ташта. Ташта, жерге түштү. Малик. Малик палбан. Малик палбан, азаматсың, Малик палбан. Жаман сабап берди. О, келиши. Азат деген, Азат аканын Байтору деген аты менен Малик палбан бир төө, бир кап күрүчкө таштады. Машалла, кел. Сорун болсун. Ассаламу алейкум. Айбек аканын жакшылыгына келген коноктор, меймандар, Жалал Абаддыктар, мына Оштон, Кара-Кулжадан, бардык жактан улакчылар келип атат. Жалал Абаддыктар, жипке тээге салбай, өзүбүздү көрсөтүп жакшы чабайлы. Каерге барсак Жалал Абаддыкты айтып атат, туугандар. Мен эч качан жипке тээге салган эмесмин. Кол менен алам. Жалал Абаддыктар, кол менен алып үйрөнөйлү. Айбек ака, эмне ниет кылып улак берген болсоңуз, ниетиңизге жетиң, ака. Кылган эксандарыңыз кабыл болсун. Улдарыңыз кыргыздын керегине жараган улдардан болсун. Эң жаман болсо биздей чаңга буланган ылай улакчы болсун, ака. Амин. Аллаху акбар. Марат, Марат палбан. Ай, машалла. Машина кайда, наркыга? Айбекке каалоо тилек. Айбек, салам алейкум. Урматтуу калайыктар. Айбек достум. Астындагы Ордолу Ош шаарынан келген Бека мырзанын Пакирички Герман деген аты менен мынакей төөгө таштады. Машалла, дагы сүйлөп кой мынакей. Бүгүнкү тойдо 4-чү майрам болуп калды. Жана кел. Ассаламу алейкум, балмандар, алыс жакындан келген коноктор. Хуш келипсиздер дагы бир жолу. Ушу той жакшы өтөдү, ширин өтөдү. Бул жалгыз өзүмдүн күчүм менен чыккан жок. Досторум менен, ака үкөлөрүм менен ынтымакчылык менен чыгып. Ушундай чабып ойноп жүрө берели. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Айбек аканын үй бүлөсү тынч болсун. Бала чакасынын өмүрлөрү узун болсун. Келечекте кыргыз элине динге кызмат кылган жигиттерден болсун. Азаматсың, Ордолу Ош шаарынан келген биздин белгилүү саяпкер Атбас Бека мырзанын Пакилички Герман деген аты менен мынакей. Былтыр Абдыкалык ака алып чыкты эле ушул ат менен, а билесиздер, а? Бул атактуу Герман деген ушул болот. Бул жерге түштүбү? Бүгүнкү аламан улактын 19 сарынын таштаган палбан Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палбаны, белгилүү палбан Эрлан палбан. Ай, машалла. Жаңыбай палбандын баласы. Жаңыбай палбандын, атактуу Эламан палбандын үкәси. Жаңыбай палбандын баласы. Эрлан, кел укам, ат кимдики? Шабдан Аяш акамдын аты. Базар Коргондон Шабдан деген Аяш акасынын аты менен. Кел укам, сүйлөп кой. Сүйлөп коем, палбан. Ассаламу алейкум. Алыс жакындан келген туугандар. Ушу Айбек акам жакшы ниет кылып той берип аткан экен. Ушу тойлору ушу уулу элдин журттун уулу болсун. Айбек акага кызмат кылган балдардан. Ат Докендики. Айтты. А Докенден бу? Докенде ким деди? Кубаныч акенин аты. Али Калининдеги. Момбеков айыл өкмөтүнө караштуу, Ноокен району, Момбеков айыл өкмөтүнө караштуу Калинин айылында биздин Кубаныч акабыздын аты. Бул кличкасы бир бөлө болчу. По кличке Лазер деген ат менен, мынакей. Эрлан палбан, сорун кут болсун, бир тай. Калды, аз калды, палбан, аз калды. Жеткиз. Жеткиз, жеткиз, жеткиз. Жеткиз, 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 жеткиз. Машинага, машинага. Машинага жете, антпа, антпа, алып салбай тур, машинага апа. Азизбек, машинага жетеле. Азизбек, машинага жетеле, нарака. Наркы машинага, наркы. Ай, сал элек, сал. Сал, сал. Сал. Болду, улакты ал, улакты ал. Улаке сал деп койсоңуз алып турек. Сал, сал. Азаматсың, Азизбек палбан. Малас акам. Ачыдан Малас деген аяш акам аты. Баракелде, машалла. Азизбек палбан аман болсун. Бүгүн каламал улактын 20-сорунун таштаган палбан. Төөгө таштаган палбан. Жалал-Абад областы Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Азизбек палбан. Астындагы ат Ачыдан Аяш акасы Манас мырзанын Миллион деген тор аты менен мынакей Азизбек палбан төөгө таштады. Кел, Азизбек, дуа кылып кет. Абдыкадыр палбандын небереси деп кой, Абдыкадыр палбандын небереси. Ассалому алейкум. Айбек аканын улагы өтө зор өтүп атат. Эрал палбанды Айбек ака эмне тилесе тилегине жеткизсин. Эрал палбан. Бала чакасы менен ар дайым биргеликте болсун. Элхамдулиллах роббил аламин. Азаматсың, мынакей Ачыдан Манас мырзанын Миллион тору деген аты менен Азизбек палбан, Эралы палбандын укасы, Абдыкадыр палбандын небереси болуп. Машалла. Зор кылып болсун. Жетонду алгын, жетонду. Салам алейкум, меймандар, хуш келиптир. Айбек, бүгүнкү маре улуу болсун. Балдарыңдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың. Дайым ушу тойлордон өксө болбой, тойлордо жүрө бер. Оомин, балдарыңдын өмүрү узун болсун. Эй, машина токтот, эй. Чыдай, машинага бар, машинага. Улак түшүп калды, болду, болду. Тийбегиле. Тийбегиле, болду. Көтөр, көтөр. Бир тай, эки ат күрүч, ного эсеп эмес, ного алганыңарга. Бекер эле эме кылтасыңар, балдар, Но эсеп эмес, көтөргөнүңөр эми эсеп эмес, айтып коеюн. Улак онака кетти, улакка барбайсыңар, улак чаппайсыңар бар, Палбандар. Туугандар, келгиле. Улакка кеткиле, улак оң жакта чабылып атат. Караштуу Барпа айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Азиз палбан. Сапар аканын Акчулук деген аты. Барпыдан Сапар акабыздын по кличке Акбулут деген аты менен Азиз палбан төөгө таштады. Машалла, сонун кылып болсун, кел. Ассалому алейкум. Ишманлы болсо көтөргөн имандуу не тилеген болсо тилек максаттары менен ойго жетсин. Амин. Барпыдан Сапар акабыздын Акбулут деген аты менен Азиз палбан. Баракелде, азыр ким алып келди? Нургаз ака, эмне болду? Улакты жүктөгүлө ошо машинага. Ошо машинага жүктө. Кымбат, кымбат, ошо машинага жүктөгүлөчү, биякта машина кетип калды. Ошого, ошого, ошого. Кымбат. Бери, бери. Берака кымбат. Кымбат. Берака, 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 берака. Жок, болду, болду, эч кимге бербей тур. Купат, эч кимге бербей тур. Я Нургазыга келгилечи. Жүктөтөйлү, болду. Жүктө, болду, болду. Купат, бер. Купат, бер, бер. Районуна караштуу Кара айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, Кымбат палбан. Мынакей, Карамарттын кыраны, кыргызымдын чыгаан уулу Кымбат палбан келип кой. Ат кимдики, ат, ат, эй? Санжар абасынын акеме. Астындагы ат абасы Санжар абабыздын по кличке Ак Кеме деген ат менен бир тай эки кап күрүчкө таштады. Алтын кур токул ат алып чыкканын баш байге сүйлөп койду. Кымбат, кел. Кыскача сүйлөйбүз. Кулактымда жамандык менен жакшылык чогулат дейт. Баш жагы кичине бири бирибизди багындай. Жаман көрүп түшүнбөс болдук, акыры кызып кетти мына жигиттер. Сапар, айда, Сапар. Айбек, ниет эле киши бала чакаңызга инсан кылып берип атасыз. Ушу жакшы ниет кылып атасыз, ушу үй той бала чакаңызга, ака. Насип кылсын, тапкан тапшырыңыз, ака. Мен билем. Кулак чаппаган мындай жүргөн адамсыз, ака. Кудай бере турган адам экенсиз. Анан айтып кетчү нерсе. Жыйыныңыз сонун болуп атат. Башкалар мына кишилер дебейм, баягы улакчылар. Баарыбызда кемчилдик болот экен мына улакчылардан. Бирок акылар зор болуп атат экен. Капа болбо. Зор өтүп атат мына. Таза лилла, амин, Аллах.